Алла Таала мәйитти, өлүп калган жаныбарды, өлүп калган канаттууну эмне кылган? Харам кылган. Себеби жаныбарларды, халал жаныбарлардын жеш үчүн, пайдаланыш үчүн биринчи шарт забах болуш керек. Забах. Бисми Аллаху акбар деп аны союш керек. Эгерде союш мүмкүн болбосо, атып ала турган болсо, ууга чыгат болсо, анда аңчылык кылган адам бисми Аллаху акбар деп аткан болуш керек. Анан таза болот. Анан халал болот. Андай шарттар табылбаса, ал эмне? Харам болот. Ошон үчүн мейта, өлүк нерсени, өзү өлүп калган нерсени, азыр түрлөрүн айттык, кандай болбосун өлүп калган, аны жегенге болбойт. Аллах субханала тааланын ар бир ишинде, ар бир өкүмүндө хикмат бар. Хикматын Алла өзү билет, бирок фукахалар, уламалар өлүктү эмнеге жесе болбойт, зыяндарын дагы баяндаган. Жаныбар өз ажалы менен өлүп калган болсо, союлбай, муунтуп, өзү менен өзү кандай бир себеп менен өлүп калды, өлгөн болсо, анын ичин өлгөн махлук эмне болот? Ал же ооруп өлгөн болот, же картайып өлгөн болот. Ооруган, катуу оору менен өлдү, же картайып калды, бирдеке болду. Анан бисми Аллаху акбар деп сойгондо дамы масфух менен кан чыгып кетет. Кан чыкпай калган болсо, ошол ичиндеги жарасим, ичиндеги зыяндуу заттар, ичиндеги баягындай микробдун бүт баардыгы ошол калат. Кан калды ичинде, этке таркап кетет. Анан адам баласы ал этти жегенден кийин ууланат. Ошол уулуу заттарды, жаман нерсе жеп аласың дагы ууланасың. Адамдын ден соолугуна, адамдын немесине, ден соолугуна өтө чоң таасир берет. Өтө чоң таасир тийгизет. Ошон үчүн Аллах субханала таала мехрибан, боорукер зат, бизге эмне кылган? Өлүмтүк жебегиле деген. Демек, ал кан чыкпадыбы, ичинде катып калды. Демек, ал эмне болду? Ошол ичиндеги жамандыктын бүт баардыгы, уулуу зат, зыян заттын бүт баардыгы калат. Сен этти жегенде ошол нерсенин бүт баардыгын өзүң жеп аласың. Түшүндүңөрбү? Ал эми бисми Аллаху акбар деп сойгондо, мууздаганда ошол жамандык бүт баары чыгып кетет. Атырылып чыкканда бүт баары чыгып кетет. Чыгып, каны бүткөндөн кийин жесең, эт таза эт болот. Эми ал таза, халал, тайып эт болот. Аны сен эмне кыласың? Жыргап жейсиң.